Россиядан Кыргызстанга тез акча которууну каалайсызбы? Анда OmniPay тиркемеси менен колдонууга убакыт келди. Тиркемени Google Play же App Storeдон көчүрүп алып, катталуудан өтүңүз. Алгач россиялык номерди жазыңыз. Ага тиркемеге кирүү үчүн код келет. Кодду тастыктап, тиркемеге кирүү үчүн пин код ойлоп табыңыз. Ачылган башкы бетте профиль баскычын басып, сөзсүз толтуруу керек болгон бөлүктөрдү толтуруңуз. Алар жылдызча менен белгиленген. Киргизип жаткан жеке маалымат паспорттагы маалымат менен дал келишин текшериңиз. Катталуудан ийгиликтүү өткөндөн кийин сиздин профиль текшерүүгө жөнөтүлөт. Бул процесс саналуу эле мүнөттү талап кылат. Текшерүүдөн өткөндөн кийин сиз акча которууну жөнөтө аласыз. Тиркемеге кирип, жаңы акча которуу баскычын басыңыз. Өлкөнү, сумманы жана акча которуу үчүн колдонгон россиялык банктын картасын тандаңыз. Акча которуу үчүн комиссия автоматтык түрдө эсептелет. Төлөө баскычын басыңыз. Даяр. Акча которууну банктын каалаган кеңсесинен же түз эле Компаньон тиркемесине алсаңыз болот. Ал үчүн «Переводы из России Астрасенд» баскычын басып, жөнөтүүчү жиберген 10 сандан турган контролдук номерди жазыңыз. Андан кийин «Которууну табууну» басыңыз. Сиздин көз алдыңызда акча которуу тууралуу баардык маалымат болот: жөнөтүүчү, акча которуунун суммасы рубль менен, акча алуунун суммасы сомго конвертацияланып көрсөтүлөт. Маалымат менен таанышканыңыздан соң, макулдук берүү графасына белги коюп, «Которууну алуу» баскычын басыңыз. Даяр. Эми сиздин акчаңыз Компаньон электрондук капчыгында жана онлайн сооданы жүргүзүү жана кызмат үчүн төлөм жүргүзүү үчүн жеткиликтүү. OmniPay жана Компаньон банкы: жакындарыңызга колдоо көрсөтүү мурдагыдан дагы жөнөкөй жана ылдам.